Баарыңарга салам, достор! Силер менен мен, Растер. Бүгүнкү видеодо мен силерге житель мод көрсөтөм. Ал деген жөнөкөй житель эмес, ал деген күчтүү житель жана куралдары бар житель бар. Ошондуктан силер лайк, подписка басып, каналга катталып, бул видеону аягына чейин көргүлө. Анда эмесе биз видеону баштадык. Биринчи биз мына мен сундуктун ичине салып койгом, мынакей бул жительдер, бирок тукумдары башка персонаждыкына көрүнө берет. Бул мод тукумдар ушундай көрүнөт экен. Так, бул экөөнү албай турайын азыр. Биринчи могу баардыгын көрсөтүп чыгайын силерге. Мынакей, бул жителдин кылычы бар жана өзүнүн желеги бар. Мынакей, кийими дагы бар, желеги. Так, силерге кийинкисин көрсөтөм. Бул деген зомбилерди, жителдерди коргойт. Мынаны коебуз. Бул деген жаачы экен. Мынакей, бул жителдердин көздөрү да кыймылдайт, кадимкидей анимациядай. Бул деген, бул күчтүү кийими бар. Мынакей, бул да күчтүү житель. Мынакей, бул азыркынын түрү, бирок бунун кылычы бар. Мынакей, бул жерде слаймдарды өлтүрүп атышат. Булар күчтүү жителдер, 1000 зомбиге жөн эле алы жетип коет. Мынакей. Так, мен силерге кийинкисин көрсөтөмүн азыр. Так, мына кылычы бар, бул жөнөкөй кийими. Мынакей, ушундан эп эмес кылып согуштурсаңар болот бул модду. Мынакей, бул житель найзасы бар жана кийими башкача экен. Бул деген анимациясы дагы башкача экен. Мына, кийинкисин көрсөтөбүз. Бул голем. Бул жаман эмес, бул жакшы, бирок бул мындай башкача эме, башкача немеде көрүнөт экен, мүнөзү башкача экен, бир колу жок экен. Так, силерге кийинкисин көрсөтөм. Мынакей, бул китеп кармап турган житель. Так, бул деген мына ичине бир нерсе салып койсо болот, берип койсок болот буга. Так, мында калканы бар жана кылычы менен бар экен. Так, дагы сундукта экөө калды. Азыр экөөнү силерге көрсөтөмүн. Так, мына бул найзасы бар жана калканы да бар. Мынакей, баш кийим да кадимкидей кинодогудай. Мынакей, бул да голем. Бул дагы защитасы чоң, жөнөкөй големден өтө күчтүү. Так, мен экөөнү көрсөтүп, азыр силерге зомби менен салыштырып көрөбүз азыр, житель менен. Так, зомби менен жана порталдагы чочко менен салыштырып көрөбүз. Карагыла, мынакей, бул бир урганда эле ыргытып салат. Мынакей, булар жителдер уруп атат. Мынакей, булар жөн эле өлтүрүп салат. Азыр ал жерге эптемес коюп көрөйүн. Мына, экөө эле жайлап коет да, бирок достору сразу чуркаган бойдон келет. Мынакей, мына бат эле өлтүрүп коет. Азыр мен зомбиден коюп көрөм азыр. Мынакей, кийим кийип турган зомбилерди деле өлтүрүп коет булар. Бул жителдер кеч өлөт. Мынакей, бат тез арада эле өлтүрүп коюшат. Так, азыр мен мынадан дагы коюп көрөйүн. Мына, көп коюп көрөйүн. Мынакей, анда деле жайлап коет. Мына, жителдин бирөөсү дагы өлө элек. Мынакей, булар өтө күчтүү жителдер жана бул мод аябай сонун. Достор, видеону аягына чейин көргөнүңөргө чоң рахмат. Видео силерге жаккан болсо, лайк басып, комментарий жазып кеткиле. Анда эмесе кийинки видеого чейин кош болгула, достор, давайгыла.